Ассалому алейкум, урматтуу Нур KG YouTube каналынын катталуучулары, көрүүчүлөрү. Кутман кушубак кечиңиздер менен, достор. 27 4-ай 2022 жыл, Москва убактысы боюнча саат 22:00 чамасы, достор. Көңүл буруңуздар. Кезектеги пирожки сатыкка коюлуп атат, достор. Билесиздер, алганга, сатканга, айдаганга, иштегенге сонун машина. Көрүп турасыздар, машинанын цвети, өзүнүн цвети мокрый асфальт, белый, серый, желтый оформление болгон. Алдыңкы дөңгөлөктөр бодрый экен, достор. Мен сиздерге видеонун башы менен, достор, Ультима таксопаркын сунуштап өтөйүн, достор. Буюрса, Ультима таксопарк менен Москвадагы мекендештер, Москвадагы жердештер көптөгөн ийгиликтерге жетишсек болот. Себеби бул таксопарктын башкалардан өзгөчөлүгү: акчаңыздарды каалаган суммада, каалаган учурда эч кандай процент төлөбөй картаңыздарга которуп алсаңыздар болот. Картага которгондон кийин, достор, бир мүнөттүн ичинде акчаңыздар түшөт. Андан сырткары таксиге керектүү баардык документтерди жасайт. Башкалардан өзгөчөлөнүп, достор, аларда акция болуп атат. Эгер сиз тааныштарыңызды, досторуңузду алып келип регистрация кылсаңыз, сизге акчалай белектерди берет, достор. Андыктан визиткадагы номер аркылуу байланышып, регистрация болуп, башка бирөөлөрдү алып келип, миң миң рубльдан иштеп калыңыздар эртерээк, достор. Мындай шанстар бир келет, достор. Кеттик анда, бизге ийгилик. Так, панорама крыша экен, достор, байкадыңыздарбы? Мындай чашкалары дагы присоска менен. Так, сырткы көрүнүшү боюнча машина таза, достор, машина таза. Алдыңкы дөңгөлөгү дагы өтө бодрый экен, байкадыңыздарбы? Калпактар коюлган, бар жогу сонун. Эң башкысы, достор, артында спойлер бар, спойлер. Так, сол жак жагы боюнча машина таза. Мындай спойлерлерди коюп кызыккан бирөө бир аз могу жактары мойкада ата берип, баягы наклейкасы бир аз сыйрылып кеткен. Бампер өзү ак экен, ак краска, байкадыңыздарбы? Бир аз краскадан, цветтен айырма берип турат. Так, оң жагы боюнча крылодо кичине кирип калган жери бар мынакей, бирок краскасы родной экен. А жок, бул эме экен, наклейка эле сыйрылыптыр, краскага жетпептир. Так, оң жагы боюнча көрдүңүздөр, достор, оң жагы дагы таптаза. Эми ички салону боюнча көрсөтөйлү. Бул жерде комплектация комфорт, достор, комфорт комплектация. Я бисмилля рахмани рахим. Сиздерге эми от алдырып, жакшылап көрсөткөнгө аракет кылайлы. Так, пробеги боюнча 297 466, көрдүңүздөрбү? Катализаторго обманка коюлган, бир болсо 50 на 50 катализатору. Подогрев передний сиденье бар, печканын выключатели, кондиционер. Бул жерде монитор турат, көрдүңүздөрбү? 2015 болбосо. Так, кеттик анда. Автомат коробка, мультируль, корректор фар и полный электропакет, блокировка, разблокировка. И могу жагында пищалкалар бар экен, колонка кошумча коюлган. Жакшы, өтө сонун. Подлокотниги боюнча, достор, алмаштырып аласыздар, момундай экен. Клиенттер, жиниңиздерге тийсе, мындайынан заң кое бересиздер. Так, ички салону боюнча чехолу жок, бир сыйра чехол койдуруп аласыздар. Подсветкалар бар, өзүнүн заводской полиги. Так, арткы салону боюнча, так, арткы салону боюнча бир сыйра чехол кийгизип аласыздар, достор. Мына, байкадыңыздарбы? Чехол кийгизип аласыздар. Жакшы. Эми багаж жагы боюнча, багаж жагы суу болуп калыптыр эмнегедир. Ушу багаж жактан суу кирет окшойт, жакшылап байкап көрөсүздөр өзүңүздөр. Так, негизинен меткалары ордунда, сол жагы, оң жак жагы боюнча дагы меткалар ордунда. И капоттун крышкасы чечилбептир, капоттун крышкасы чечилген эмес. Ох, атаң, жаман катуу жаба бербеппи, урушпайбы? Так, кеттик эми ичке. Мотор жагы боюнча, бисмилля рахмани рахим. Так, фараларында наклейкалар жок, наклейка эмес экен, бир сыйра полировка кылып коесуздар. Так, оң жак крыло боюнча, крылосу родной, чечилген эмес, мокрый асфальт цвети, көрдүңүздөрбү? Мына. Өзүнүн родной крылосу, капоттун крышкасы чечилген эмес. Сол жак жагы боюнча Made in Taiwan дейт, ушул жагы алмашыптыр. Дордой дейби? А, Гордон дейт. Made in Taiwan дейт. Тайван, Тайван. Так, мотор жагында бир сыйра жууп тазалап алыңыздар, достор. Себеби уже бул жагы тил эле чаң болуп калыптыр. Но мазгасын бир аз жабып коесуздар да, калган жагын бир сыйра жууп тазалап аласыздар. Мотордун защиткасыга чейин ордунда, мотор ровно иштеп турат, достор. Так, документ боюнча страховкасы ограничен экен, коштуруп аласыздар. Толугураак маалыматты ээсинин өзүнөн алсаңыздар болот, достор. Только описаниядагы номерлер. Кошумча айта кетчү нерсе, достор, алармандар болсо, кечинде келе бериңиздер. Ушул сыяктуу биякта дагы Камри турат, американка. Ушундай машинелер бизге күнүгө үчтөн, төрттөн келип атат. Келип карап, биз дагы бир аз болсо да түшүргөнгө жардам беребиз. Баалашып алып кетсеңиздер болот, достор. Документ боюнча ошол паркта иштеп тура берет, айга 2000 төлөйт экенсиздер. Баасыны 560 000 рубль койдук, достор. Жакшы торг болот, достор. Бирок машина өтө жакшы экен. Цвети мокрый асфальт. Мына ушундай, достор. Бүгүнкү видео ушуну менен жыйынтыкталат. Кийинки видео жолугушканча сак саламатта туруңуздар.